Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 16 май 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда саат 11:00га карата курс валюттарды көрүп алыңыздар. Жаңы өзгөрдү, достор. Рубль боюнча бир аз көтөрүлүп калды, 1,082 болчу, 1,083 болду, туугандар. Мына, көрүп алыңыздар: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 10 тыйын, рубль 1,083, казак теңгеси 0,12 тыйын, түрк лирасы 2 сом 60 тыйын, юань 12 сом. Достор, алдыда биз менен болуңуздар, дагы дагы көргөзүп беребиз. Видеого тырс тырс лайктардан сындырып басып көрүңүздөр, туугандар. Достор, Сайс ЛТД доллар 87 сом 40 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын, евро түшүптүр, рубль 1,083, тенге 0,114 экен бул жерде, сум 0,006. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 97 сом 40 тыйын, рубль 1,07,5 тыйын, сатуу 1,10. Бай Түшүм банк, туугандар. Стрим, достор, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 1,083, тенге 0,1199, лира 2 сом 50 тыйын, фунт 115 сом, юань 12 сом. Достор, мына бул жагын дагы көрүп алыңыздар, шашпай башка бир туугандарга бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Балким, рубльдар бар болуп, алмаштырам деп жүргөн болсо, көрүп алсын. Курс валютарды, обменкаларды көргөзүп берип атабыз. Бишкек шаары, Моссоветтебиз, достор. Аба ырайы ысык, ысыкка карабастан сиздерге көргөзүп коелу деп келдик. Мына, достор, туугандар, Эко Исламик банк, бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 96 сом 90 тыйын, рубль 1,07,5 тыйын, сатуу 1,10. Достор, казак теңгеси 0,119. Эко Исламик банк. Достор, ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Жумаңыздар маарек болсун демекчибиз. Бүгүн күнгө жума, достор. Финка банкты дагы көргөзүп коелу. Банктарда дагы эң өйдө ушул Финка банкта экен. Рубль боюнча 1,076дан алып атат, сатылышы 1,11 экен, достор. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп беребиз. Катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып катталып кетиңиздер.